Эмне, эки стол койдуруп койдуңуз? Эми бирөө келеби, эмне? Эми үмүттөм, келип калабы деп атпаймынбы. Сиз отуруп туруңуз, мен барып келейин. Анан эмне, туруп алмак белем атайын келгенден кийин. Отуруп турам да. Ооба. Ооба, анан эме болсо, өзүң эле билип алып койсоң, кишини убара кылбай, э? Болуп туруп атасыз. Кыйкыртпай эле алып койчу эле. Ох, атаң үмүттөн бар. Ой. Ушу тең түштөн кыйналат экенсиң болгону. Э, чоң ата. Э, ким эле? Э, мен Каныбекмин да. Кайсы Каныбек? Омой. Ооба, классташыңды тааныбай калдыңбы? Э, Каныбек, сен кандай? Э. Жакшыбы? Ооба, кыдырмышып. О. Э, кандайсың, э? Жакшы да, өзүң кандай? Э, чоң ата, мына кыдырмышып, тааныдыңызбы? Тааныдым, тааныдым, Кыдырмыштын баласы Тентимишпи? Ассалам. Кандай, Кандай, жакшыбы? Э, садам болоюн, качан келдиң, эй? Ой, бир жума болду. Ой, атаң бир жумада эми келдиң абаңдын үйүнө. Ооба. Ой, классташым да. Чогуу окуганбыз. О, мен классташып турбай, кандай? Отур, э, каз Өзгөрүп кеткен турбайсыңбы? Э, жүрдүк да. Сумкаларың жаман блатной го, а? Очкиң да мощный экен, а? Э, сага подарок ушачты. Чындап эле? Э, абамда кичине сөзүм бар эле, досум. Анан жолугабыз, а? Э, рахмат, э. Как раз абамыз келип жатты. Э, долларың алмаштыр. Болду, болду, давай. Аш жейбиз, э? Э, болду. Э? Анан үйгө. Ташкентский лазер. Кыргыздыкын эле жегиле чайледи. Э, кандайсың, аба? Ден соолуктарың жакшыбы? Амансызбы? Бир жума болду дейсиңби? Ооба. Анан эми келдиң үйгө? Ооба да. Келбейсиңби эртең? Э, тууган уруктар менен учурашып. Ой, ата, тууган уругу мына мен да сен. Ооба, эми сиз, анан башка дагы кече келатып эле тиги тууган уруктар менен учурашып, ошол жакта жүрдүм элем. Кандай жүрөсүң? Кече Сокулукта жаттым, аба. Сокулукка түштүң биринчи. Ооба, Сокулукка түшүп, анан кече Нарынга барып, анан Миң кушка барып келдим. Ошо немен сурайм деле. Жакшы, Европа орус болуп кетейин депсиң го, атаң көрө. Ооба. Э. Орус болуп кетели деп Кудай сактады. Кантип атасың анан? Жатабызбы, жатабыз, мына өзүң көргөндөй эле, өзүң байкагандай эле. Баягы койчуман таягы дегендей эле. Жатабыз. Айыл өзгөрүп турабы, а? Айылдын эмнеси өзгөрмөй, ошол эле ошол бойдон эле. Эмнеси өзгөрдү? Айылда эл деле калбаптыр. А эмне, көзүңө мен дөңгөч көрүнүп атам? Эл калбаганы кандай? Турабыз го. Ооба, эми көчүп кеткендер көп айылда. Ооба. Көчүп кеткендер бар. Көчүп кеткендер көп экен. Айылда эл калбаптыр. Ооба, үйгө аксакалдарды чогултуп, бир чай берип коеюн дедим эле. Эмне, депутат болоюн дейсиңби? Эми сөзсүз эле депутат болуш керекпи? Эми бизде чай бергенде ушу депутат болуп калчу эле. Анан сен Жок, эми аба. Жөн жай элеби? Ооба, эми 20 жыл болду, эми аба, көрбөдүм. Эми айылда кимди чакырмак элең? Аксакалдардын баары эле кеткен. Кимдер чакырат? Бар жогун эле чакырабыз, мына улуулатат эле. Намысбек абаны чакыралы биринчи. Карачы, канча болду кеткениңе сен? 20 жылдан ашты. 20 жыл жүрө берсең, айылда ким өлүп, ким тирилгенин билбейт экенсиң да. Намыстын өлгөнүнө канча болду? Апа өлгөн. Ой, Намыстын өлгөнүнө 10 жылдан ашып калды. Абир аба каякта, Абир? Ким? Абир аба. А, Намыс өлгөндөн кийин аркасынан Абир кетти. Экөө да кетип калды, тең түш эмес беле? Жокпу? Ке, жок, даже баягы айылдагы баягы Адилет, Калыс, Кадыр дегендердин баардыгы көчүп кетишкен. Жок. Алар эмнеге көчтү, билесиңби? Эмнеге көчтү? Уксаң керек. Жок, укпадым. Тиги кызыл комогу барбы, илгерки кымбат эжеңди тааныйсыңбы? Э, жана кичинекей кызыл комогу. Азыр кызыл комогунун ордун сүздүрүп, ордуна чоң магазин салып, ичиндеги товар өлө кымбат. Анан дагы жанагы Чика бар го. Чикаңыз ким эле? Чындыкбекчи. Ал да бетке айтат го. Ооба. Чындыкбек шаарга барып, тиги эме болуптур. Азык түлүктүн арзан экенин көрүп калып, анан мага келип туруп, элдин көзүнчө: «Кымбат эже, Кудайды карасаңыз, боло, сиздики мынча, элдики мынча экен», — деп койсо, чычалап кетип, жана килтийген эки инисин жөнөтүп, Чиканы сабап өлтүрүп коеюн дешпедиби? Дагы жакшы, тиги мечиттен Сабыр чыгып келатып, Сабыр ажыратып калыптыр. Аман бар го, аманың аман эле болсун атаң. Э, же ак, же көк деп бир ажыратып койбоптур. Ошондон кийин эле Адилет, Калыс, Кадырдын баардыгы кетип калышты. Болбойт экен деп. Э, ооба, ошондо айылда бир ызы чуу чыкканда тиги Акыйкат эже бар эле го, ай деп койгон. Акыйкат эжең ар 5 жылда ар кимди шайлай берип, анын аты Акыйкат эмес эле, азыр Адашкан болуп калган. Адашкан эже дейт аны элдин баары. Чатак болгон турбайбы? Э, ооба, жана келатсам, магазиндин астында бир костюм шымчан киши жатат го, ким ал? А, магазинге кире беришиндеги мыйзам? Ама жана айылда уста киши. Ошол, ошол, ошол. Ичип кеткенби? Алкаш болуп калбадыбы? Бир жакшынакай киши эле го, биздин үйдү ошол бүтүргөн. Ой, бир жаштагы эле киши болчу, ооба. Бул жакшыны, жаманды деле эл көтөрүп, эл жок кылат турбайбы. Ооба. Ушу устаны акчалай, акчасын берип койбой, мына жагы менен бүтүрөбүз деп атып, мына алкаш кылып койду. Бул давында эле туруп кетпек. Негизи мыйзамчы. Жанагы сага окшогон шаардан келген тыңчык малдар улам оңдойбуз деп эле бузук болуп түшпөйбү кайра. Айттым, тийбегилечи, айланайын, бул тийбегиле, силер деле бул тура берген жакшы десем, болбой атаң бузуп коюп, мына эми алкаш болуп, ар ким тебелеп. Же даже магазинге кирип койгондо да алып койбойт, карасаң, бети жоктор. Ой, киргени деле тебелейт, чыкканы деле тебелейт атаң. Бичара кыйналып кетиптир. Мындай кишилер айылга керек да, аксакал. Ой, эми керек экенин баарыбыз эле билебиз, эми эмне кылалы эми? Аны эми түздөп койбосоңуз болбойт. Мен да тебелеп алайын деп, кудай сактап. О, тебелей бербейсиң. Коюңуз эми. Коюңуз дейм да. Элдин баары эле тебелеп атат. Элден калбай тебелеп кой да. Коюңуз, тамаша. Уялып Сыйлаш керек да эми. Уяты бар кичине болсо да. Ошондой деңиз, айылда ынтымагы бар эле. Ынтымак. Бакыт, таалай, ырыс эжелер каякта? Булар чогулуп алып мал менен иштеп атышат. Булардын жора башы ынтымак. Булар ынтымак келсе чогуу келип калат. Таалай, Бакыт, ырыс, ынтымак баардыгы. Анан ынтымак келбесе эле келбей коюшат атаң. Жолуккан жерден айтып коем, силер эмне желкем чукур көрсүн деп чоңойгон окшойсуңар, эмне келбейсиңер десем эле, биз эми деле уялышып эле айтсаң көрө келишпейт. Ынтымак келгенде келип калышат байкуштар. Ооба. Дөөлөт аба көрүнбөйт. Дөөлөт да ушулар менен шеринелеш. Ушул ынтымактар келгенде келет, келбесе келбейт. Мурда айылда Дөөлөт аба бат-баттан келип турчу эле. Ооба, мурда көп келишет эле. Азыр көп келбей калышты атаң көр. Эмне эле болушту, түшүнбөй деле калам. Кээде туруп алып. Берки аба, чоң балаңыз каякта, Алтын? Алтын? Канадада. Ал ошол жакта окуп, гражданство алып калып атпайбы? Аны келди деп атпайбы эле? Ой, каяктан, ал фейковый жаңылык. Эми ушу шаарга келген, ушу үйгө келбей калабы? Ар ким эле айта берет, келди, анан кетти деп ал. Баягы кеткен бойдон келдик. Болду, келбейт, калды дейт ошол жакта. Берки кичиңиз каякта? Тынчтык барбы үйдө? Ким? Тынчтык. Тынчтык жок. Тынчтык биз уктаганда эле келет. Анан биз турганда ал уктап аткан болот кайра. Переходный возраст, 18ге чыкпадыбы? Жакшы. Канчага чыгып калдыңыз? 77. 77? Жакшы. Пандемияда канттыңыз, пандемияда? Пандемияда таң көрү алмастыкында жаттык. Согуп коюп атаң, Кудай өзү кечир. Соксо кичине аман калабы дем, жан ширин экен да. Соктук атаң көрү, бирок көбү сокпогондору көбү кетип калышты. Залкар кетип калды. Айылдын башында эки асыл тең өлдү. Бүт кетип калышты. Аалым өлдү. Бүт кетпеди. Аз айылда кыйраткан деле киши жок, өзүң айтмакчы. Тойчу бар. Наркы башта кайдыгер бар. Берки сатар бар. Анан түзүктөрдөн мен. Анан эң түзүгүбүз эле Үмүт калды. Үмүт ооба. Ал Үмүт дагы ооруп атат, катаң көрү жанды кашайт. Өлбөй турса экен деп атам, Үмүт өлүп калса бале болобуз го дейм. Ооба, Кудай сактасын. Кудай эле сактасын деп атабыз. Ушундай деңиз. Үйдө эмне мал сал кармап атасызбы? Эмне мал карды? Уй, ат барбы? Уят жок. Жок. Мен эмес, элде деле жок уят. Не? Не кымбат, чөп кымбат. Сатып бердик бардыгын. Жем кымбат. Аз бардыгыбыз жандыкка кой эчки өтүп алдык. Ооба. Аны баккан акыбал жок уят да таң көр. Мен деле байкадым, айылда эч бир уятты көргөн жокмун. Көргөн жоксуңбу? Көрбөйм. Бүт сатып берген бардыгы. Акча керек болгондо сатып берет экен адам. Ооба, акча керек болгондо, конечно, сатыш керек. Эй, мындай кыл. Сен эми аларды эметпе, биринчи тетиги Үмүттүн акыбалын сурабайсыңбы? Ооба. Биринчи Үмүттүн акыбалын сурайлы дагы, андан кийин анан аксакалдарга чекеден өзүм учураштырам. Как раз үйдө жата берип зериктим эле да. Ооба, Үмүт аба өлбөй турсун, Үмүт аба өлө турган. Биздин ушу коркконубуз ошол. Ооба. Ал анан Үмүт өзү өлдү анда. Ку, Кудай, Кудай. Кудай сактасын. Ошону барып сурап келейик. Ооба, жакшы. Өзү негизи Беш тапан куудулар тамаша тобу. 20 жылдык юбилейлик концертибизди белгилеп коелу деп, эми бир кичинараак, бир аз кичинараак залды алып алып өткөрүп коелу дедик эле. Тилекке каршы, кичине залдар бош эмес экен да. Айла жок, ушул дворецке өткөрүшкө туура келип калды, кичи залдар бош болбой калганына байланыштуу. Андыктан арт жакты карап алып, эмнеге бош экен дебегиле, билетибиз ушул жерге гана чыгарылган да. А то сыртта жүрүшөт, кирише албай, билет жок, сатып алайын деп жүрүшөт, билет жок болуп атат. Негизи өзү сахнага артист чыкканда бир эле ниет менен чыгат экенбиз да: мен элге таанылайын деп, элдер мени таанысын деп бир эле ниет менен чыгат экенбиз. А бирок көрүүчүлөр, сиздер эки вариант менен тааныйт экенсиздер да: ырчыларды бөлөкчө тааныйт экенсиздер дагы, анан куудулдарды бөлөкчө тааныйт экенсиздер. Ырчыларды тааныганда мындай аты фамилиясын толук айтып тааныйт экенсиздер да, керек болсо бир куплет ыр менен да. Мисалы үчүн, Нурлан Насипти көрүп калсаңыздар көчөдөн, «Э, мынау жанагы ырчы го, Нурлан Насип» деп мындай толук айтып, же «Гүлжигит Сатыбеков» деп мындай толук айтып тааныйт экенсиздер да. А куудулдарды деле тааныйсыздар. Эми куудулдарды тааныганда кандай? Атын айтып, анан аркасына өзүңөр бир кличка коюп аласыңар кандайдыр. Байкайсыздарбы ушуну? Көчөдө кокус Борончу байке көрүнүп кала турган болсо, көчөдөн көрүп калып эле, «Э, мынау жанагы куудул го, жанагы Борончу го» деп, ошол боюнча токтоп калбай, «Кодо» деп, же болбосо Тынар акени көрүп калсаңыздар көчөдө, «Э, мынау жанагы Тынар го» деп, ар ким ар кандай кличка коюп айтышат экен да. Мен ушул инсандар менен чогуу жүргөндө кадимкидей ушул сөздөрдү угуп алып, ичимен күлчү элем да. Артист деген дагы ушинтип таанылабы, аты фамилиясы менен нормальный таанылбайбы дейт элем да. Эми убакыт деген ушундай экен. Мынакей, сахнада кызмат кылып жүргөнүбүзгө 20 жыл болуп калыптыр. Азыр 20 жылдан бери мени дагы анча мынча көчөдө таанып атышат, бирок совсем бөлөкчө таанып атышат да мени. Өтүп баратсаң эле жанындагы сөзсүз түртөт да: «Э, азыркы өтүп кеткенди байкадыңбы? Азыркы өтүп кеткенди көрдүңбү?» Алдан байкабаган: «Ким өтүп кетти? Эмне өтүп кетти?» «Азыр өтүп кетти го, жанагы куудул өтүп кетти, чоң костюмду кийип алып, шлапаны кийип алып, массаж тура берген куудулчу, ошол өтүп кетти да» десе, жанындагы: «Э, алкашпы?» дейт. Сиздерге күлкүлүү эле болуп атат, бирок мага обидно. Чын, соп туруп эле алкаш деген атка конгон обидно болот экен. Эми бир чети бирок туура түшүнөм. Эми 20 жылдан бери ушул сахнада жараткан образым ушул мастын образы болсо, мени ким анан ажы деп чакырсын? Мен го туура түшүнүп көчөдө жүрсөм, эми үйдө балдарыма обидно болуп калыптыр. Бир күн келип алып эле, балам сумкасын ыргытып эле нары бери былтыңдап калды. «Эми эмне болду?» десем, «Э, папа, көчөгө чыкканда жөн жүрүңчү, ичпей жүрүңчү, сизден сураныч» дейт. Мен айттым: «Мен ичпейм го, ким айтты мен ичет деп?» десем, «Э, билбейм, көчөгө чыкканда ичип алат окшойсуз, көчөдөн басып кетип атсам эле, ана алкаштын баласы келип атат» деп эле айтышып атат дейт. Балдарыма обидно болуп калыптыр. Эми кантсе дагы ушул сахнада жүрүп, кайсыл образды жаратып, ушу сиздердин сүймөнчүлүгүңүздөргө ээ болуп жүргөн экенбиз. Кудайдын кулагы сүйүнсүн. Дагы бир ирет көрүшкөнүбүзгө, көрсөткөнүнө шүгүр дейли. Кош келипсиздер. Ырчылардын баардыгы эле ырларды аялдарыбызга, аял затына арнап чыгарат. А куудулдарды деле байкайсыздарбы, чыкканда тамашаны аял затына арнап сүйлөйбүз. Эмне үчүн аял затына? Себеп дегенде, аялдар бул көтөрүмдүү калып келет экенсиздер, анан түшүнүктүү калып келет экенсиздер да. А эркектер биздер түшүнбөйбүз да. Тамаша кыла турган болсоң, серьезный кабыл алып алат, анан концерттен кубалап кетет да. Ошондуктан аял затын маанайы бир аз көтөрүлсүн деп, аялдарыбызды тамаша кылат экенбиз да. Жашоодо байкайсыздарбы, аял эркек урушат дагы, эси кеткен болушат деп коет го. Ошондо аялы менен күйөөсү урушуп кеткенде ким утуп чыгат? Сөзсүз аялдар утуп чыгат да. Байкайсыздарбы, ошо аялдар утуп чыгат сөзсүз. Эмнеге утуп чыгат? Мен ойлонуп көрдүм да, эмнеге ушу аялдар утуп чыгат деп көрсө, аялдардын эркектерге арналган секретный сөзүңүздөр бар экен да. Ошол сөздү утулуп баратканда колдонот экенсиздер, биз эркектер унчук албай калат экенбиз. Бул секретный сөзүңүздөр ушул. Айтышып айтышып баратканда, утулуп баратканда, «Болду, мен жашабайм, ушунча жашап чыдаганым жетет, кетем мен» дейт го. Биз эркектер кадимкидей жүрөгүбүз түшүп калат, коркуп калат экенбиз, кетип калат экен деп. Мен ойлонуп дагы көрдүм да, эмне үчүн бул аялдар эркектерди кетем деп эле коркута берет десе, көрсө, аялдардын болушчактары көп болот экен. Аялы үйүнө таарынып кетип калса, Өкүл ата менен өкүл эне ортого түшүп алып келет экен. Аялы үйүнө таарынып кетип калса, жеңелери бар ортого түшүп алып келет экен. Аялы таарынып үйүнө кетип калса, кайнэжелери бар ортого түшүп алып келет экен. Бир күн жини күйөөсү кетип калса, артынан барган эч ким жок имиш да. Конечно, эркек кетип калса, артынан ким барсын? Артынан кетишин кетип алгансың, тылтыйып таарынып кетип алгансың, артың улам улам карап коесуң, аркаңан келген киши жок. Хотя бы калп эле болсо дагы бирөө жүр десе, кетет элем дегенсиң, улам эле огороддон көрүнүп калсам, бастап калабы деп, калп эле огороддон көрүнүп, нары бери өтүп коебуз. Эч ким унчукпайт, өзү менен өзү. Акыры биз эркектер эмне кылабыз? Жатыш керек, үйгө кириш керек, шултоо менен кирип барабыз. Ал шултоо дагы эптеп шултоо табыш керек, өчпөй турган шултоо табыш керек. Нары карап, бери карап, эмне кылышты билбей, э, мына огородко суу келип калыптыр, карап деле койбойсуңар, кетмен каякта турат, огородко суу тарап коеюн деп, калп эле огородко суу тарамыш болуп, суу менен кошулуп, агылып кирип барат экенбиз да. Ошондуктан бекеринен айтпайт экен, эмне кылса дагы аял заты сиздерге жарашат экен. Кубансаңыздар, кубанычыңыздар дагы сиздерге жарашат экен, таарынсаңыздар, таарынычыңыздар дагы сиздерге жарашат экен. А биз эркектерге таарынган жарашпайт, таарынсак, какталада калат экенбиз да, артыңан барган киши жок. Гүлжигит Сатыбеков агабыз бекеринен айтпайт, биз эркектер таарынабыз, бирок таарынычыбызды могул жерибизге арман кылып кармайбыз дейт го, дарт кылып чогултабыз могул жерге дейт го. Келиңиздер, мен ошондой дарттерден бирөөнү, бир чыгарма аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар. «Таарыныч» деген бир чыгармам бар эле, ошол чыгарма сиздер үчүн. Ажайып кооз баштала, жагымдуу сөздөр таштала, арага түшкөн арадан түндүгүң буза башташат. Азгырба ачууланып, айтпагын көңүл калып, арасат күндөр баштала. Сенин көңүлүң калса, менин да көңүлүм муздаган. Бол деми токтот, өзгөлөрдөн көрүп мени кызганган. Бар беле башыбызда ажырашып бөлөк жашаган. Айрылуу дүйнө болду бизге бул жалган. Асманым болуп караңгы, айрылып тарттым азабын. Теңирим кошконуң менен тарады сүйүү баяны. Ишенип жалгандарга, дос болдуң шайтандарга, иймелбес күндөр башталган. Сенин көңүлүң калса, менин да көңүлүм муздаган. Бол деми токтот, өзгөлөрдөн көрүп мени кызганган. Бар беле башыбызда ажырашып бөлөк жашаган. Айрылуу дүйнө болду бизге бул жалган. Менин да көңүлүм муздаган. Бол деми токтот, өзгөлөрдөн көрүп мени кызганган. Бар беле башыбызда ажырашып бөлөк жашаган. Айрылуу дүйнө болду бизге бул жалган. Чоң рахмат. Гүлгө дагы чоң рахмат. Жээним болот. Союздун карындашы.